Жалпы контактныйлардын саны бүгүнкү күндө обсервацияда жаткандардын саны 10.097, анын ичинен үй карантине чыгаргандардын саны 439. Мындайча айтканда эпидемиологиялык кырдаал мындайча айтканда курч бойдон калып атат. Ошондуктан бунун биздин коркпошубуз керек. Бул деген биздин иштин сапатын көрсөтүп жатат. Себеби биз убагында тагып, убагында өз убагында изоляция кылып, ошондой эпидемияга каршы чараларды көрсөк, булордун канчалык ыкчам, канчалык таап, ошол эпидемиологиялык процесстин токтошуна биз мындайча айтканда иш чараларды көргөнгө мындайча айтканда жардам берет.